Саламатсыздарбы, мен атым Наристе. ККМ аппаратура менен колдонобуз. Аппаратуранын эки жеңилдиги бар. Биринчиси бул автоматтык түрдө чек чыгарып бере алат, экинчиси болсо банковский карталар менен төлөм ала алабыз. Биздин товар обороту 8 миллиондон ашпагандыктан салык төлөмдөрүнөн жана патенттерден бошотулганбыз. Бул мамлекет тарабынан бизге чоң жардам. Саламатсыздарбы, менин атым Сезим. Мен барбершопто администратор болуп иштейм. Бизде 4 филиал бар. 4 филиалда тең онлайн ККМ аппарат менен иштейбиз. Эски форматка салыштырмалуу онлайн ККМ өтө мобилдүү. Биз каалаган убакта барып, аппаратты ачып, бизге керектүү отчетторду алып жана маалыматтарды биле алсак болот. Саламатсыздарбы, менин атым Нурмира. 2020 жылдан баштап Кыргызстан базарына буюрса чыга баштадык. Аппаратты алдык. Ыңгайлуу экен. Бул как пост терминал сыяктуу иштейт экен. Ушу кичи жана орто бизнестердин баарын тең ушу ККМ колдонгонго чакырат элем.